Садыр Жапаров оңдосо, Кыргызстандын келечегине келтирсе, жаштарга жол ачып берсе, биз аны колдойбуз. Биз аны үчүн күйөбүз, биз аны үчүн туруп беребиз дегендей да. Ал туура мыйзамга түшүп, политический выборлорун туура кылса, биз только колдойбуз бекен. 90 депутат деле көп, андан деле асыкчылык койсо болмок. 50 депутат жетиштүүго деп койдум. 7 областты башкарганга. 90 депутат болгон, 120 депутаттын ичинен 90 депутат болгону бизге көп деле депутаттын кереги жок негизиндечи чынында. 80-90 депутат болсо эле андан эле аз болсо жакшы да, чистый таза иштегендер болсо бизге жетет Кыргызстанга. Ошондо саны бар, сапаты жок. Сапаттуулары керек, жакшылары. Ан жөнүндө оюм жакшы эле, ну 90 дагы азайса жакшы болмок, анткени алар финансирование депутатов тоже много денег берет у народа. Өзүнүн ою канчалык туура болот, туура эмес болот, кийин аны турмуш көрсөтөт да. Пока эми ошол выход ошондой болуш керек, анан өзү дагы бир топ нерсени ойлонуп турганын айтты да. 90 эмес, даже 60 болсо да сонун болмок. Мамлекеттин бюджетине зыяндан башка пайдасы жок бул депутаттардын. Например, бул депутаттардын арасында менин душманым деле, тууганым деле, эч кимибиз деле жок. Мен ушунчалык жаман көрөм ушул парламентти айтыш өзү да уят. Бул депутаттарга караганда бала бакчанын тарбиячылары мамлекетке аябай чоң пайда келтиришет балдарды тарбиялап. Катардагы эле башталгыч класстын мугалимдери ушул элди агартып тиги сабатын жоюп мамлекетке, ушулардын пайдасы чоң да. Больницадагы врач эмес, медсестра, санитарканын пайдасы чоң ушул мамлекет үчүн. Бул депутаттардан эч кандай бир жакшылык деле жок, пайда деле жок, Кыргызстан үчүн кылган кызматтары деле жок. Даже ушулардын бир санын 20га деле азайтып салса деле аябай жакшы болмок да. Бардык эле депутаттар одна мандатный болуп келсе жакшы болмок. Мен жеке көз карашым ошондой. Партия менен келген депутаттарга мен каршымын. Себеби одна мандатный деген түшүнүк бул элдин арасынан чыгат да. Ар бир жаран, ар бир эл тааныш керек, ошонун автобиографиясын тааныш керек. Жеке эле ошол киши жөнүндө билиш керек да, маалымат болуш керек. А партия жөнүндө, партияда бул жалаң эле олигархтар келип атпайбы, акчасы барлар келип атат. Мен көз карашым ушундай, одна мандатыйды колдойт элем мен. Чындыгында эле кичинекей бир мамлекетке көп деле депутаттардын кереги эле жок да. Анан эме ошол нардак бирдакты ойлонуп турган ошол оюн айтып атат. Азайтыш керек. 90 болобу, 70 болобу, ал талкууда эмесинде чечилет. Бирок сөзсүз түрдө бир кандай өзгөрүүлөр болуш керек да. Эми менин оюмча 90 депутат бизге ылайыктуу болот мамлекеткечи. 120 депутат бул өтө көп. Мамлекетке да өлкөдө өтө көп чыгымдарды келтирет. Ошон үчүн 90 депутат бул Кыргызстанга эң керектүү нерсе да. Аз болгону жакшы да. Көп болгондо эч пайдасы жок болот да алар. Аз эле болуп жок дегенде 50 болсо деле. Менин оюмча парламент канчалык депутаттар көбүрөөк болсо ошончо жакшыраак болот дейм. Себеби элдин канчалык депутат көп болсо ошончолук ар түрдүү сунуштар, ар түрдүү ойлор көп болот. Анан ортодон чыгып туура чечим кабыл алганга өбөк түзүлөт да көбүрөөк болсо. Азайып кетсе бул коркунучтуу. Себеби биз да билесиңер да эми абдан коррупция өнүккөн. Ошон үчүн коркунучтар көп. Ушу депутаттар коррупцияга аралашып кетет деген. Башка өлкөлөрдү карап көргүлө, депутат азайган сайын ошончолук коркунуч көбөйөт деп ойлойм да.